Kanı söyledim geçir güle. Kan diyeceğim tilde günümüz, kan diyeceğim sök günümüz. Bizim Kırgızstan'da hazırkı tüzülgün çağda kırdağıl, kurcundun bardığı bir gana közüne cüpte odası. Ben sülüyorum, muş sülüyorum. Ben ballarımı varayım, pajansız suranı için. Уничтожение. Журналистики в Кыргызстане в лице меня. Арыгыз кулан күнөгү бей, жакшы бийликти колдосун да сурамам. Эми мындан ары андай болбойт. Мен бардыгын айтып атам. 2017 жылы Алмазбек Атамбаевдин ордуна досу келип отурду. Мен парламентаризмди колдойм, президент катары конституцияда аныкталган милдеттеримди тагат карам. Эл менен бийликтин биримдигин камсыздайм. Мамлекеттик башкаруу системасында көп жыл иштеген Сооронбай Жээнбеков бийликке келгенде деле адам укугун урматтаган өлкөгө айлана албадык. Дегенибиз так ушул Жээнбековдун учурунда кечирим суратуу ыкмасы кирди. Социалдык тармактардан өз оюн ачык билдиргендер кандайдыр бир себептерден улам айткан оюнан кайтып кечирим сурап жатышты. Жарандардын конституциялык укугу тебеленип жатты. Söyledim geçir güle. Kan diyeceğim tilde günümüz, kan diyeceğim sök günümüz. Bul kudaydım bir gün bizge. Hani. Biz üçünde oğrutkan da aparatlar jetpegendikten, janağınday suyita olgattıktan oşondan özüm emotsa kaldırıp, oşonday sözlerdi aytuğa tura geldi da. Al üçün geçirim surayım. Sorun başarıp sizden, siz kantken günde de bizden acı olsuz, bizden başçı olsuz. Geçir koyunuz, emotsa kaldırıp koydum. 2020 жылдын күзүндө күтүүсүз болгондо да бир түндө бийлик алмашты. Мурдагы бийликке оппозицияда жүргөндөр, же болбосо конституциялык түзүлүштү бузууга чакырык жасагандар деген кине менен айыпталгандар бийликке келишти. Октябрдын таңында абактан чыккан Садыр Жапаров түз эле келип үзөңгүгө бут салды. Эл алдында керек болсо 2 гана айда өзгөрүү болорун жар салган. Жаңы система киргизебиз. 2 ай. Андан ашпайбыз. Биз 10 жыл, 5 жыл, 2 жыл, 3 жыл күтпөйбүз. Реформаны биз 2 айдын ичинде бүтүрөбүз. Үмүтүбүз эми орундалат. Укугубуз чындап корголот дешип алакан чаап колдоп турду. Президентибиз дагы 2 тизгин бир чылбырды колго алган күндөн тарта элдин тилеги орундаларын айтып, адам укугуна, сөз эркиндигине кысым болбосун билдирип жүрдү. Бизде дайыма сөз эркиндиги, баягы журналисттерди коргоо, адам укугун коргоо деген дайыма сакталат. Камалып чыккан адам катары мен жакшы билем. Мен жон терим менен сезген адаммын. Ошон үчүн саясий куугунтук, же болбосо журналисттердин бир айткан сөзү үчүн куугунтук, же болбосо граждандардын бир айткан өзүнүн ачык оюн жазганы үчүн куугунтук болбойт. Мурда мисалы Facebook'ta ачык жазып койсо, кечирим суратып, үйүнө чейин барып ушундай болуп атчу, туурабы? Эми мындан ары андай болбойт. Мен бардыгын айтып атам, андай кылбагыла, ар ким өзүнүн оюн ачык айтсын. Президент айткандай укугуңуз сакталып, эркиндигиңиз тебеленген жокпу? Да конца деген лакабатка ээ болгон коомдун айрым бир бөлүгү үчүн 30 жылда болуп көрбөгөндөй эркиндик болуп жаткандай көрүнгөнү менен ички ой тутумун ачык билдиргиси келген көпчүлүктүн көйгөйү көп эле экен. Дегенибиз оюн ачык билдиргендер алды абак айдалып, калганы ката кетирдим, өлкөбүз өнүгүп жатыптыр, жаңылдым, жаздым деп кечирим сурап турган мезгил. Умату президент, я не буду вести TikTok. Я не буду ничего плохого говорить. Я, пожалуйста, от, ради моих детей, я хочу домой. Я удалю весь TikTok. Мен Кыргызстандан келип, азыр бийликтин кулаган иштерин жакшы көрүп, өз сөзүм менен көрүп, баарын билдим. Буга чейинки кылган мен өзүм жаман мыйзам бузуу иштерим боюнча өкүнүп отурам. Мен силерди да кайрылып келе атам. Кайтып азыр бузуктардын тилине кирбей, жакшы бийликти колдошуңарды сурамам. Журналисттер, жөнөкөй жарандар, энелер, чыгармачыл чөйрө, керек болсо оюн ачык айткан эл өкүлдөрү ооздукталып жатканы коомдун сынында. Фальшивые анкете заявления, по которым ни при каких обстоятельствах невозможно изготовить паспорт. И то, что мы здесь сидим, это подтверждение моих слов. А целенаправленное уничтожение журналистики в Кыргызстане в лице меня. Ат минген киши
kurcundun iki gözünü cüktü tegiz cüktü bese bir cagına odarılıp getirdi. Sözsüz odarladı. Kanday olgundu da odarladı. Bizim Kırgızstan'da hazırkı tüzülgün cagda kırdağıl kurcundun bardığı bir gana gözünü cüktü odası. Бирок жылуу креслону ээлегендер мындай көрүнүштү көрмөксөн болуп отурушат. Алардан айырмаланып, мурдагы акыйкатчы Атыр Абдрахматова мамлекеттик кызматты аркалап турган мезгилде болгон чындыкты жогорку трибунада ачык билдирген. Жалпыга маалымдоо каражаттарына, блогерлер, активисттерге байланыштуу дээрлик бардык кылмыш иштеринде процессуалдык адам укугун бузуучулары бар. Бул билдирүүдөн кийин жогорку кеңештин депутаттары акыйкатчыны мөөнөтүнөн мурда кызматынан бошотушкан. Ошентип адам укугу жөнүндө жалпы декларациянын кабыл алынганынын 75 жылдыгына ушундай кадамдар менен жеттик. Кылмышкердин ордуна күнөөсүздөр камакта, калыстык жоголуп бараткандай, кыргызым ай кыргызым, акыйкаттык каякта. Документте мыкты корголгон адам укугу менен реалдуу турмушта колдонгонубуз эки башкадай элести берип келет. Бул биздин өнүгүбүзбү же өксүгүбүзбү деген суроо ачык бойдон. Thank you.